эмне келечектеги иш боюнча. Мухаммедкалы Дүйшекеевич, ВВП структурасын карасак, тейлөө, услуга 48% турат. Тейлөө. Бул жакшы эмес көрүнүштөр. Айыл чара багытында 12,3%. Биринчи суроо. Мына сиз айтып кеттиңиз, МТСтер боюнча канча план боюнча 56 бар экен, канча дагы жаратабыз? Ушул 18-19да биз 100дөн ашырышыбыз керек деген ойдо болуп атабыз. Себеби дегенде ар бир райондун биринде сөзсүз болуш керек. Андан тышкары эми чоң райондор бар да, кээ бир областтан чоң райондор бар. Ошолорду мындай айыл-айылга бөлүп, ошолорго ишкерлерге жанагы кредиттерди, лизингтерди берүү системасын ошой калпаралы деп атабыз да. Себеби дегенде азыр көрүп атабыз, кээ бир өсүмдүк менен иштеп, кээ бир мал чарбасы менен иштеп, кээ бир техника менен иштеп атат. Ошо техниканы иштегенди жардам берсек, жана лизинг программасы да ошо менен жакшы өнүгөт да. Биз ошого кошулабыз. Эң негизги дыйкандардын акчасы жок. Адылбек Алеш, ушул боюнча мен сизге жакшы түшүндүрүп бергем, сиз түшүндүңүз. Баштапкы вкладтын акчасы жок. Ошону караң, терең карап чыксаңар, ал жерде жыйынтык болот. Рахмат, 100 МТС жасайбыз деп атасыңар, жазып алдык буну. Экинчи суроо. Кадамжай районунда бир дыйкан бизге мындай бир маалыматын айтты. 40 гектар өздөштүрүп, 40 гектар жаңы Европадан алып келген өсүмдүк алма көчөттөрүн тигип, бир маселеси бар экен. Насос бар экен, генератор менен электроэнергияны берет экен. Ушул чече алабыз маселени. Электроэнергияны алып келип бергиле деп атышат. Суранып атышат дыйкандар. Убакыт токтоп. Бактык Ергешевич, аны карайлык. Эгерде жанагындай ишкер болсо, жаңы сортторду алып келип атса, мамлекет жок дегенде жанагындай коммуникация менен жардам берели деген милдет бар да. Биз аны карашыбыз керек. Жаңы сорт, Сербиядан келген алма, мына Айылбанк билет жакшы. Айылбанктын сунушу менен ошо тиккен. Электроэнергия линиясы жок, аябай суранып атат. Жеткирип беребиз. Сиз жазып алыңызчы ушуну. Мына мен жазып алдым, жеткирип беребиз аны.